30 декабрдан 5 январга чейин жер жерлерге аймактарга жардам берүү үчүн. Кыргызстанда алгачкы жолу ички иштер министрлигинин туристтик милициясы түзүлдү. Анын бет ачары Борбордо өткөн гарнизондук саптык кароодо болду. Иш чарага ички иштер министри Кашкар Жунушалиев жана анын орун басарлары катышты. Аталган милициянын түзүү ушул жылдын август айларында башталган. Бул бөлүм өлкөдөгү туризм саясатын жакшыртуу, эс алуучу жайларда коомдук тартипти сактоо максатында уюшулган. Эми туристтик милиция түзүлүп бүткөн соң жайкы шыдабай эс алуучулар көп болгон аймактарда иштей бермекчи. Учурда Бишкек шаарына гана түзүлүп ишке киришти. Ошондой эле алардын формаларына өзгөчө белгилери камтылган. Биздин негизги милдеттерибиз бул кооп, чет элден келген жарандардын коопсуздугун сактоо. Жана ошондой эле коопсуздук туризмди туризмге шарт түзүп берүү, чет элден келген жарандарга жардам берүү, аларга консультация берүү, мындайча айтканда сервис. Бул милицияга билими жетиштүү, англис жана башка тилдерде эркин сүйлөгөн 20 кызматкер тандалып алынган. Сабырбек Көчкөнбаев бул тармакка чет тилдерине мыкты сүйлөгөндүктөн тандалып алынган. Ал келечекте туристтерди коопсуздугун мыкты көзөмөлдөөгө даяр экендигин айтат. Англис тилин билген кызматкерлер керек экендигин билип калып, анан биз өзүбүз англис тилинде сүйлөшүп университеттен окуганбыз. Конкурска бир нече этаптардан өтүп келип калдык. Туристтик туристтерге азыр көптүр биздин жардамыбызды көрсөтөйүн дегендей ниетте. Жыл сайын эс алуучулардын саны көп болгон Ысык Көлдө коомдук тартипти сактоо үчүн аймактык милиция кызматкерлери тартылчу. Туристтик милиция толук түзүлүп бүткөндөн кийин андай муктаждыктар болбойт. Ал эми жаңы жылдык майрам күндөрү ички иштер органдары күчөтүлгөн тартипте кызмат өтөйт. Министрликтин маалыматына караганда бул мөөнөт 30 декабрдан 7 январга чейин уланат. Жалпы республика боюнча 30 миңден ашуун милиция кызматкерлери иштейт. Жаңы жылдык иш чараларды өткөрүүдө коомдук тартип жана коопсуздук камсыздоо максатында ички иштер министрлигинин 10 декабрына буйругу жарыяланган. Буйруктун негизинде 30 декабрдан 7 январга чейин баардык республиканын ички иштер органдарынын өздүк курамы күчөтүлгөн тартипте кызмат өтөөгө өткөрүлөт. Милиция кызматкерлери баардык коомдук жайларда, эл көп топтолгон жерлерде, массалык иш чаралар өткөрүлгөн жерлердин баарына тең кызмат өтөшөт. Буга байланыштуу тартип сакчылары таң эрте келип саптык кароо тизмегинен өтүп алдын ала даярдыктарды көрүштү. Бул кадам майрам күндөрү коомдук тартипти сактоо максатында жасалып жатат. Ошондой эле майрам күндөрү Бишкекте 38 тез жардам бригадасы иштейт. 29 декабрдан тартып 7 январга чейин Бишкектин тез медицина борбору жаңы жыл майрамына карата күчөтүлгөн тартипте иштей баштайт. Жалпысынан 38 бригада кызматта болот. Жыпара Жолкеева, Перизада Дүйшөнкулова, Көчөр Кубанычбеков, Ош 1 жаңылыктары.